Ассаламу алейкум, достор, биздин катталуучулар, Англияга барам деп жүргөндөр, Англияга Хопс оператору набор ачып атат. 8-декабрда саат 12де ачылат. Ошол жака эмне документтер керек? Загран паспорт керек, эң биринчи загран паспорт керек, Gmail почтаңар керек. Gmail почтаңарда ошо загран паспорттагыдай болуш керек экен жазуусу. Желательно загран паспортуңарды сүрөткө тартып алгыла, вдруг бир жерине киргизесиңер, и өзүңөрдү да сүрөткө тартып алгыла, сүрөт да керек болуп калышы мүмкүн. Чыгып кетсеңер, если ошол момент толтуруп атканда чыгып, сүрөтүңөрдү издеп эметсеңер, сайттан чыгып кетишиңер мүмкүн. Мигрант KGге сайт ачылат, ошол ссылка менен киресиңер, ошол жактан Мигрант KGге катталып, ошол жактан маалыматты да карап турасыңар. Жакындап бат бат жана так толтурганга аракет кылгыла. Канча бат, канча так толтурсаңар, ошончого шансыңар көбүрөөк болот өткөнгө. Кошумча маалымат: виза боюнча суроо чыгып калышы мүмкүн, билет боюнча суроо чыгышы мүмкүн, ошол суроолорго дайын болгула. Визага өзүңөр төлөйсүңөр, билетти да өзүңөр аласыңар. Ошол жерден ушундай суроо чыкса, такалып калбагыла, ошого өзүңөр да даяр болгула. Виза, билет өзүңөрдөн болот. Виза 319 фунт, анан билетти дагы карап, өзүм ала алам, өзүм бара алам деп айтасыңар.